Канчалык элге таанымал болсок, дүйнөдө таанымал болсок, бизге ошончолук көп мүмкүнчүлүк ачылат да. Бренд, өлкөнүн бренди кеңири тараш керек. Ал үчүн ар бир кыргыз ар дайым аракет кылып жүрөт деп ойлойм. Спорт болобу, кино тармагында болобу же биздин расмий өкүлдөрүбүз болобу, ар бирибиздин аракетибиз ошого жумшалат жана ошонун натыйжасы деп ойлойм. Ооба, туура. Бирок мындан да көбүрөөк таанылышыбыз керек сөзсүз. Ал экономикага пайда алып келет да. Инвесторлор да көп келет да Кыргызстанга. Инвесторлор да көп келет жана биздин жарандар чет жакта жүргөндө ар дайым ойлош керек да: эгер мен бир терс ишке аралашып калсам, анан Кыргызстан деп медиада чыкса, жаман аттуу болобуз деп, бир кошумча жоопкерчиликти өзүбүз менен ала жүрүшүбүз керек да ар дайым. Анткени бир эле кишинин иши толук бир өлкөгө жаман имидж жаратып коюшу мүмкүн да. Ушундай кичинекей калк деп коебуз, калкыбыз азыраак болсо дагы, жерибиз чоң да, чоң эле өлкөбүз, өз алдынча келип, өз алдынча болуп жүргөн, суверендикке ээ болгон. Ошондуктан ушул 7 миллион кыргыздын ар бирибиздин жоопкерчилигибиз бул Кыргызстандын имиджин алдыга түртүү жана ошону коргоп келүү. Туура.